Канышай Шыралиева Баткен шаарынын тургуну болом. Канышай чет өлкөдө таанымал компанияларда иштеген баткендик саналуу кыздардын бири. Буга чейин ал Баткен шаарындагы орто мектепте эле окуп, андан соң Бишкек шаарында жогорку окуу жайын аяктаган. Чет тилдерди үйрөнүүгө болгон тымагы аны чоң ийгиликке жеткире алды. Чехия мамлекетине Прага шаарында жүрдүм 1 ай, 1 жарым ай. Бул жака келгенден кийин мага чоң мотивация болду десем болот. Бул жака келип тилди кайрадан да өздөштүргүм келди. Бир эле англис тилин эмес, башка тилдерди дагы. Андан келгенден кийин кайра эле ошол жака барып жогорку окуу жайын аяктадым. Окуу жайын аяктагандан кийин жумушка орноштум. Учурда Чехиядагы эл аралык компаниялардын биринде иштейт. Прага шаарындагы 4 жылдык убакытта Прага Метрополитен Университетинин эл аралык мамилелер жана Европа таануу факультетинде ийгиликтүү окуп бүтүргөн. Окууга өтүү оңой эмес десем болот. Биринчиден, ал жакта окуу системасы Кыргызстанга салыштырмалуу такыр бөлөк. Ошондуктан мен бардык күчүмдү ошо окууга арнадым десем болот. 5-6 ай даярдандым экзаменден өтүш үчүн. Андан кийин ошол жумушка орноштум. Жумушка орношуу деле бул өзүнчө бир кыйынчылык деп койсом да болот, бирок ал кыйынчылыкты жеңип чыксаң болот. Өз чындап аракет кылып, өзүңө ишенсең, жумушка орношуу үчүн бир канча этаптардан өтөсүң. Мен мисалы акыркы жумушума орношуу үчүн 4 этаптан өттүм десем болот да, менде 4 жолу интервью болду. Канышай жаштарды билимдүү болууга үндөйт. Билим алуу менен гана кыялдарды орундатууга болоорун айтат. Кыздарга айтмакчымын, эле жеринде жашайбы же шаарда жашайбы да, биз айтмакчы, тил билсең тил билесиң дейт. Канчалык тилдерди көп өздөштүрсөң, мүмкүнчүлүк көп деп ойлоймун. Андан сырткары кыздарга эмне демекчимин? Эң негизгиси билим алыш керек деген ойдомун. Билимиң жогору болсо, өзүңдүн жашооң дагы жогору болот, көз карашың дагы бөлөк болот. Андан сырткары өзүң ошол каалаган кесипти окусаң болот же каалаган кесипте иштесең болот деген ойдомун.